кесипте 14 жылдан бери иштеп келатам. Бул кесип мен үчүн сөзсүз түрдө кыйынчылыктар болсо дагы мен үчүн ардактуу кесип деп эсептейм. Өзүм бул кесипти сүйүп ушака иштеп келгем. Бул кесипке келип калган себеби менин жолдошум энергетик болуп иштейт. Мен ошол кишинин кыйынчылыкта, суукта, муздакта, ысыкта ар кандай көп жумуштарда жүргөнүнө мен да ошол энергетикага кызыгып 2002 жылдан бери ушул кесипке келип иштеп келе жатам. Сөзсүз түрдө булардын кыйынчылыктары болот. Ал кыйынчылыктарды мен кыйынчылык деп эсептебейм. Анткени бул жумушта мен сүйүп иштегендиктен ал кыйынчылыктарды, тоскоолдуктарды жаратпайт. Кесиптештериме келаткан энергетика 22 декабрь майрамдары менен куттуктайм. Ар дайым маан айлары жарык болуп, ушу кесиптер менен сыймыктанып, элге жарыкты үзгүлтүксүз берип, ар дайым эл жүзүнө жүздөрү жарык болуп, аман эсен жүрө беришсин. Майрамыңыздар кут болуп, ар дайым маанайыңыздар жарык, аман эсен жүрүңүздөр.